Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 27 декабрь 2024 жыл. Мен сиздерге Жапалактан сатыла турган 6 соток жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз, таза суусу бар, кызыл китеби деле бар, туугандар. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, бул Жапалактын биринчи светофору болуп калат. Ушул светофордон оңго бурулуп, асфальт жол менен түз жүрүп барсаңыздар, арек башталат, туугандар. Аректин сол тараптагы 9-көчөсүнө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз турат. Алдына дагы келдим. Тынч, сонун жер экен. Караңыздар, мына үйлөрдүн саны деле көп. Так, могул машина көчө, машина менен кирип, түз жүрүп келе берсеңиздер болот. Ушул көчөнүн боюнда эле мына сатыла турган 6 соток жер участогубуз жайгашкан. Мына бир аз 50 метр жогору тарапта каналы деле бар экен. Каналдан эле түзмө түз мына бактарга, үйүңүздүн алдына агын сууну тарттырып, киргизип алсаңыздар болот, туугандар. Жери тептегиз. Мына машина менен бул жакта дагы бир үй бар экен, бул жакта дагы бир үй бар экен. Ошондо бул көчөсү, туугандар. Машинаңыздар менен кирип чыгып жүрө бересиздер, туугандар. Кызыл китеби бар, документи так. Анан бул жерде таза суу бар. Себептен мына көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн, кадимкидей таза суу бар. Ана үйлөрдүн алдында кран турат, көрүп атасыздарбы? Могул жакта деле кран бар экен. Таза суунун трубасы өткөрүлгөн, таза суу бар. Анан канал деле бар. Каналдан деле мындай бир агын сууну деле тарттырып алсаңыздар болот шланг менен. Эми вариант катары айтып атам, туугандар. Сонун жайгашкан жер. Анан границаларын түшүндүрөйүн. Мына теректерди көрүп атасыздарбы? Ушул теректен башталат 6 соттун границасы. Мына мындай эсептелинип келинет дагы, мына примерно могул жерге чейин болуп калат. Бул көчө бою узуну. Бул жагы болсо мына кошунасынын мындай ажатканасына, мал сарайына чейин болуп калат, мына дубалына чейин көрүп атасыздар. Анан, туугандар, бул жерде ээси кааласаңыздар, мына теректерди, мына көчөттөрдү бүт баардыгын кыйып, түп тамыры менен жулуп, тептегиз кылып өткөрүп берет экен, эгер ала турган болсоңуздар. Анан жок, ушул бойдон кала берсин, бизге мына терек, көчөт бүт баардыгы керек дей турган болсоңуздар, калтырып деле коет экен. Кааласаңыздар, ошо айтып өттүм, түп тамыры менен жулдуруп, сиздерге отунун тапшырып, жерин тептегиз кылып сиздерге өткөрүп берет. Мындайча айтканда, келип эле тептегиз жерге үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Ошол маанидө айтып атам. Анан эң негизгиси, кызыл китеби бар, документи так, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деди. Ушундай границаларын түшүндүрдүм. 6 соток ушул жерге чейин болуп калат, мындай болот, кошунасынын чек арасына чейин. Мына бул жагы мына ошо терекке чейин болуп калат. Мына ушул жакшы, ушундай. Эми, туугандар, баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, өтө сонун баа, 1 700 000 сомго бааланды. Анан кеми бар, айткан баасын эч ким сатпайт. Анан вариант обмен жолдору дагы бар экен. Чалып сүйлөшүп койсоңуздар, макул деле болуп калат экен. Алмашуу вариант жолдору бар же болбосо нак акчага аласыздар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик. Эң негизгиси, таза суу бар, туугандар. Жанында каналы деле бар экен. Көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн. Баарыңыздарга ийгилик. Лайктан басып, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга, группаларга ушул сатылуучу 6 соток жер участоктун видеосун жөнөтүп коюңуздар. Балким, ушундай жер издеп жүргөндөр. Азыр жер алган адам утулат, утат, туугандар. Себеби жер жылдан жылга кымбат аткан учуру. Жапалак болуп калат. Эми бул жерде эле шаарга деле бир 15 мүнөттө кең эле кирип барасыздар. Локация өтө сонун, эң негизгиси, тынч экен.